Arvanızlar, bugün sizlerge siyasi alakanın tarihinden gep kurmakçıman. Manisi öte mandemdü. Andıktan bıl kettbe oturup uksanızlar bolut. Kettin anda. 2020 yılga kaydalı. Tönkörüştün bir ay ötkönden geyin malumattık bomba jarılgan. Foreign Lobby сайтында жарыяланган материалды биздин ЖМКлар илгитпей илип кетишкен. Кыргызстандын жаңы президентинин агенти АКШ, Израиль жана Перс булугундагы өлкөлөрдүн өнөктөштүк мүдөөсүн көздөгөн 1 миллион долларлык лобби жөнүндө келишимге кол койду. Документке кол койгон Абдыманап Карчыгаев, ал эми мөр баскан мекеме агрардык өндүрүш корпорациясы Ренессанс. А документтин жогору жагында On behalf of the Action President of the Kyrgyz Republic деп турат. Демек, Кыргыз Республикасынын президенттик милдеттин убактылуу аткаруучу кишиден дегени бул. Ал кездеги пресс-катчы Галина Байтерек президент жана президенттик аппараттын ал келишимге тиешеси жоктугун айтты. Биздин мыйзамдарга ылайык мамлекет жеке тараптардын өз ара келишимдерин көзөмөлдөбөйт. Андыктан мамлекет башчы бул сыяктуу келишимге кол коюшу мүмкүн да эмес. Ага кол койгондор Садыр Жапаровдун атына жамынышы мүмкүн. Башкача айтканда, президенттин милдетин аткаруучунун бул документке эч кандай тиешеси жок деп билдирген Галина Байтерек. Абдыманап Карчыгаевдин пресс-конференциясында иш айкындалды. Пресс-конференцияны уюштурган президенттин пресс-кызматы экен. Карчыгаев кол коюлган бул документ боюнча Садыр Жапаровдун ролун түшүндүрүп берди. Я вам заявляю, я никогда Садыр Жапарова не использовал, то, что вы пишете, некоторые журналисты. Я с Садыр Жапаровым не сидел рядом, я Садыр Жапарову никогда не подставлял, я просто к нему обращался, если ко мне придут большие деньги, вы можете меня защищать. Чынында Карчыгаев өкмөткө кайрылганын Садыр Жапаров өзү да жокко чыгарган жок. Бул адам мурда инвестиция тартуу боюнча агенттикке кайрылып, тим аркылуу бизге инвесторлор тоскоолдуксуз келгендей болсо деп өтүнгөн. Жумушка жаңы орношкон кызматкер өзүнүн колун коюп кагазды тимге жөнөтөт. Бул эми майда маселе. Компания менен эч кандай келишим түзүлгөн эмес. Айрымдар муну кара пиарга айлантып ийишти дейт Садыр Жапаров. Эмесе кандай суммадагы инвестиция? Көңүл бурабыз. Кыргызстан үчүн эбегейсиз сумма бул. Булардын гарантийный письмосу бар, ошол акчалар келет деген. Ковидке 600 миллион, экономиканы көтөрүүгө 4 миллиард, Кытайдын карсын жапканга 2 миллиард, мага агропромышленный корпорацияга завод фабрика курганга 2 миллиард грант. Общий 8 миллиард 600 миллион грант келиш керек. 2 жыл өттү, бирок 8 миллиард 600 миллион тартылып келгенин укпадык. Ошентип 8 миллиард 600 миллион доллар санап алуу максаты коюлганы менен, бирок кепилдик жок эле. Лобби компаниясы АКШ, Израиль жана Персия булугундагы өлкөлөрдүн чоң кызматтагы жетекчилери менен жолуктуруу убадасы берген. Ошол лобби үчүн 1 миллион доллар төлөнгөн. Ал акчаны ким төлөгөн? Документ боюнча макулдашкандар Дина Свистунова, Аркадий Календарев жана International Plastic Co. компаниясы. Откуда у вас деньги? Это интересный вопрос. А вы что? Моя компания только в прошлом году открыл. Да. Мои друзья помогли, мои друзья, которые в Москве работают. Они заплатили за меня, вот здесь квитанция есть. Можете посмотреть. Мындай ысымдагы достор менен компаниянын дайын дарегин Москва боюнча таппадык, бирок Нью-Йорктан таптык. Аркадий менен Дина соц тармакта жазган дареги Бруклин районунда экенин билдик. Дина Свистунова State Island'те курулуш иши жүрүп аткан Израиль коомдук жайына кайрымдуулук төлөм жүргүзгөн. Ошол эле Нью-Йорк районунда International Plastic компаниясы жайгашыптыр. Алардын Кыргызстан менен байланышын таппадык. Арине дал келүүчүлүк бар. Нью-Йоркто лобби компаниясынын өкүлдөрү Дикен энд Мэтсен катталган. Кыргызстандык компания так ошолор менен 1 миллион долларлык келишим түзүптүр.
Анын ээси Ари Бен Менаше айрым далилдер боюнча Израилдик чалгын кызматтынын мурдагы кызматкери болуп чыкты. Бен Менаше азаттыкка курган маегинде 2020 жылы октябрда Бишкектеги өкмөт кеңсесинде Жапаров менен 3 жолу кезигишкенин айткан. Ал лобби макулдашуусу боюнча Карчыгаев Жапаровдун атынан кол коюшканга чейин иштин майда чүйдөсүнө чейин талкуулашканын билдирген. Ари Бен Менашенин азаттыктагы маегинен улам буйрутма Садыр Жапаровдун өзү менен сүйлөшүлгөнүн баамдадык. Иштин аткарылышы боюнча отчётту эми жарым жыл сайын билип турсак болот. АКШнын мыйзамына ылайык аны лобби компаниясы Америка өкмөтүнө жеткирүүгө тийиш. Ал эми 2 ай өткөндөн кийин келишим түзүү боюнча 2021 жылдын январында тапшырылган отчёту мына. Дикенсен Мэтсендин АКШдагы ишмердүүлүгү Американын чалгындоо кызматы жана аткаруу бийлиги менен ошондой эле ковид пандемиясына байланыштуу экономикалык жардам көрсөтүү тууралуу телефондук сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөн. Жарым жыл өткөндөн кийин Дикенсен Мэтсендин отчётунан биз 8 миллиард 600 миллион долларлык инвестиция жана кепилдик лоббиси ишке ашпаганын түшүнүксөк болот. Аны 2021 жылдын июлунда белгиленген АКШнын өкмөтүнө берген отчётунда көрүүгө болот. Dickenson Madsen компаниясы аткара турчу ишмердүүлүгүнө Кыргыз Республикасынан көрсөтмөлөрдү күтүүдө жана бул отчёттук мезгилде эч кандай иш жүргүзгөн эмес. Арадан жарым жыл өттү, 2022 жыл келди. А биз эмнени билип отурабыз? Кыргызстан күткөн инвестиция жана грант келбегенине көзүбүз жетти. Кийинки отчёттон Кыргызстан буйрутманын максатын өзгөрткөнүн билдик. Dickenson Madsen компаниясынын Кыргыз Республикасы менен түзүлгөн келишимдин алкагындагы ишмердүүлүгү Россия Федерациясы менен Кыргыз Республикасынын ортосундагы эки тараптуу мамилелерди жакшыртуу жана Кыргыз Республикасы менен Тажикстандын ортосундагы чыңалууну басаңдатууга көмөк көрсөтүү болуп саналат. Ошондой эле Dickenson Madsen'дин президенти АКШдан тышкары маалымат каражаттарына Кыргыз Республикасы жөнүндө маалымат берүүгө көмөктөшкөн. Эми жөнөкөй агрардык корпорациянын мамлекеттик сырттыкы саясатына кандай тиешеси бар? Демек, артында бийлик турат. Акыркы отчёт ошого далил болуп берет. Dickenson Madsen Кыргыз Республикасындагы ишмердүүлүгү президент Жапаровко Тажикстан менен чек ара маселесинде эл аралык мамилелер боюнча кеңеш берүү болуп эсептелет. Сөздү жыйынтыктоодо эмне дейин эми? 8 миллиард доллар инвестиция жөнүндө убактылуу унутта тууралы. Эч болбосо өзүбүздү өзүбүз соротсок болот. Зато Садыр Жапаровдун Тажикстан боюнча эл аралык консультанты бар. Бул дагы жаман эмес. Эмесе кайрадан көрүшкөнчө. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин үлүктөөлөр дагы да көп жана сапаттуу болушун кааласаңыз, коррупцияга каршы күрөшүүгө салым кошкуңуз келсе, анда биздин Patreon'го катталып, колдоо көрсөтүңүз.